Биз сиздер менен талкуу кыла турган тема — жаштар жана интернет. Көптөгөн жана убактысын кетирип атат. Интернетке кирем деп кечке чейин. Бул Одноклассник, Фейсбуктун деле пайдасы да жана зыян жагы да бар. Ватсаптын да, мисалы, зыян жактары бул жанагындай видеолор киргизип койсо, пайдалуу жактары бул, мисалы, Москвада же Америкада жүргөн бир туугандар менен сүйлөшөсүң. Интернетте киргендер, ойлойм, эчтекеси, мисалы үчүн, бир жака увлечение болбогондорчу. Бир жумалык ушул интернетке колдонгон акчасы канча болот? Кээ бир директорлор бар, институттун директору же болбосо бир эменин бир эмелер бар, бөлмөсүнө кирип бир нерсе кол койдуруп чыгайын десең, арак менен тамеки сасыйт, бомжканада жыттанат да. Анан кимге ээрчитсин жаштар делечи? Жаштардын ээрчий турган бирөө болуш керек да. Зыян жактары болсо, бул жаман кыздарды киргизип койгондон, чечиндирип, эми ушундай жаман жактары бар. Интернеттен көптөгөн кыздардын жыгалап жүргөнүн гана көрөсүңөр деп, сиз, агай, дайыма ошентип көп программаларыңызды көрөм да, кыздардын жыгалап жүргөнүн айта бересиз. Ошол терс жактарын гана айтпай, бизге оң жактарын, дин жөнүндө көптөгөн маалыматтарды айтсаңыз. Интернеттин жакшысын жакшы көбүрөөк пайдаланабы же жаманын? Мисалы айтканда, үй иштерин аткарам, кээ бирде кинолорду көрөм, өзүмө жаккан, мындай мезгилден артта калбай дегенде дагы өзүмө керектүү нерселерди гана алам. Жакшы жактары бул мына ушул эле студия, жаштар сүйлөсүн, ушуларды көргөн, жаштар сүйлөсүн, көргөн видеону көргөнчү, бала өзүнө жакшы немени алып алат.